Салам, достор! Мен Кыргыз Республикасынын элчилигинде турам, Россия Федерациясындагы Москвада, Большая Ордынка көчөсүндө. Биз кечээ Москва Бишкек багыты боюнча алган билетибизде жаш бала бар болчу рейсте. Анын документи туура эмес болгондуктан, ушул Кыргызстандын Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгүнө келдим. Абдан жакшы, бат, ылдам, оперативдүү түрдө документтерди бат чогултуп берди. Элчиликтин кызматкерлерине, консулдук департаменттин кызматкерлерине терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошол эле аэропортто маселе жаралганда, горячий линиясына чалганда, абдан оперативдүү түрдө маалыматтарды жеткиликтүү, бат, өз убагында берип турушту. Ошон үчүн консулдук кызматкерлерге дагы терең ыраазычылыгымды билдирем. Мына силер посольство иштебейт деген сөздөргө жооп: алар иштеп атышат, түнү күнү иштеп атышат. Мындай калыстык сөздү, акты ак, караны кара деп айтыш керек го негизи, калыс болуш керек. Алар иштеп атышат, түнү күнү иштеп атышат, колунан келген жардамдарын берип атышат. Ошон үчүн, туугандар, посольство иштебей атат дегенге негиз жок. Маселеңиздер болсо, кайрылыңыздар, күнү түнү жардам беришет.